Складтар көп бул жакта. Себеби эле биз эми мигрант болгондон кийин иштегени келебиз да бул жака. Ошого ишке бул жерде удобство көп да. Бул жагыбызда бар складтар, бул жагыбызда баягы баарына таанылуу Вайлдберристин склады бар бул жерде. Да. Вайлдберристин главный склады ушул жакта. Главный склад ушул жерде. Ошо вот ошонун аркасынан мен ушул жактан үй карап калгам. Азамат, эмне да, бул баардык нерсени план менен алдын ала ойлонуштуруп кылат экен да. Ошондо эле таң калганмын. Бүт нерсени айтып атканда, келечектеги нерсени бүт пландаштырып иш кылган бала. Ошондо деле ушул районду келечекте үй ала турган болсом, иш жайы менен камсыз болушум керек. Квартиранттарды койсом, мигранттарды коем, по любому аларга дагы иш жайы болуш керек деген план менен, ошол максатта алган да бул үйдүчү.